Баарыңыздарга чоң салам. Негизи Кытайдан түзмө түз алып келинген товарларды мен интернеттен көрүп, кандай товар келет, анча ишенбейт болчумун. Может, сиз ойлогондой келбей калат же. Мен заказ берип көрдүм, биргеликте чогуу көрөлү. Мисалы, моундай сонун кепка келди. Азыркы кышка жылуу абдан. Оля, моундай полка сымал носки, ич кийимиңиздерди койсоңуздар, абдан ыңгайлуу экен. Бул деген сумочка. Кышкы кийимдериңиздерди же болбосо одеял, жууркандарды салсаңыздар, абдан прочный, пышык, жакшы турат. Кандай сонун, обычный пакеттерге караганда бир топ эле бышык. Үч штук заказ берген болчумун. Бул деле тоже ушундай эле сумочка. Болсо ушундай сонун миниатюрная дорожка, кичинекей стиралкалардын үстүнө коюп койгонго абдан сонун, жарашыктуу экен. Мага абдан жакты, мырзаларга абдан сонун экен. Жаан жаап калган мезгилде атайын жолдошума алдым муну. Инструкциясын көрсөңүздөр болот. Могулду алат окшойт, че то менин жолдошум билет. Мынакей, көрсөңүздөр болот, кандай эмне мешать этпейт. Короче, жамгыр тамчылары ошол. Эгерде сушилкаңыз кичинекей болуп, кир жайганга место таппай калсаңыз, анда моундай сонун пришивкасы бар, ушундай сонун резинкасы деле аябай прочный, бышык экен. Мынакей, караңыздарчы, ичинде моундай так немелер менен, пришивкалар менен абдан сонун экен. Үйдүн эки жагына деле монтип илип, илмектер менен илип, потом каалаган кирлериңизди жайсаңыздар болот экен. Абдан жакты мага. Бул сумочканы мен аябай күттүм, чындыгында. Эмнеге дегенде, бизде деген документ аябай көп болот. Негизи ар бир үйдө документ аябай көп. Ошол документтерди кырааты менен тизип, издеп калбаш үчүн жакшы экен. Бир эле ушул сумочкага документтерди салып, бир жерге коюп койсоңуздар, издеген мезгилде таба аласыздар. Негизи айымдар холодильникке нерсе болбосун, ашып калган тамакты же болбосо вареньяныбы же балдыбы, эмне болбосун, ошол идиштердин крышкалары десем жаңылышпайм, кийгизип, потом холодильникке салып койсоңуздар, холодильниктин жыты урбайт. Бир, эки, үч, төрт, беш, алты штуктан келет. Картина экен, классный, илсем экен. Абдан эстетично көрүнөт экен. И бул ушундай сонун чакан органайзер. Анткенде ичинде өзүнүн керектүү уходдорун турат. Буну сиздер каалашынча.